саламатсыздарбы урматтуу манас радиосунун угурмандары эфирде кайрадан театр дүйнөсүндө берүүсү берүүнү мен жаныш кулманбетов алып бар барам бүгүнкү биздин студияда бүгүнкү биздин берүүбүзгө Мединов кыргыздын мыкты режиссерлорунун бири далай мезгилге чейин биздин республикалык муса жангазиев атындагы куурчак театрынын башкы режиссеру көркөм жетекчиси болуп иштеген бүгүн болсо чүй областтык шашын темечиков атындағы драма театрда режиссер коючу болуп иштеп Студияға жәлі жаилмен чакырганбыз жәлі биздин студияға қош келипсиң рахмат Жәлі дароо сөзді мындан баштайлы эмне себептен кесипти алмаштырууга тура келді. кесипти алмаштырууга тура келди деп айтып атканым куурчак театрынан драмалык театрга өтүшүңдүн себеби эми бул жөнөкөй эле суроо болсо керек адам негизи өзүнүн жашоо турмушунда деги эле кесибинде дагы ә, ар тараптуу болуш керек экен эми ә, туура айтасыз ә, бул суроо көп адамдарды кызыктырышы мүмкүн спецификалуу театрдан эмне үчүн драмалык театрга кетип калдың деген ә? маселе эми бул жерде эч кандай деле мындай өтө терең ой жүгүртүү деле жок жөнөкөй нерсе ошол эми тигит куурчак театры мен айтсам болот өмүр бою ал жерде өмүрүмдүн жарымын ошо театрга арнадым андан кейін өмүрүмдү драмалык театрга кичине иш кылып кетсем деген оюм бар оюм бар ошол эле маселе болгон маселе ошол эле бирок мындай да жали сенин ушу театрында жараткан ийгиликтериңди жакшы билебиз мен сага бир окуяны айтып коеюн былтыр талды коргон казакстан талды коргон шаарында талды коргон областында эл аралык театр фестивалы өтті казакстандын көз 25 жылдығына қарата. жылдыгына карата жерде москвадан россиядан келген сынчылар сенин қойған қоршақ театрында қойған томого деген спектакліңді үлгү қатар айтып атышат Бұл жөнүндө мен айтып өтөйүн казан ә, шарында фестиваль өттү эле түрксой өткөргөн фестиваль аны жакшы билесиз наурыз нооруз ә. анан бұлар фестивальда негізі эмне керек негізі бір жаңалық болуш керек Мұнда драмалық театрлар ә, келіп ошолор менен бирге анан биринчи жолу ошол жылы курчак театрын кошолу кошуп көрөлү деп ошо киргизген экен курчак театрларын анан ошонун ичине ошол биздин біз чакырган экен анан алар үчүн өтө чоң жаңылык болду баргандагы мезгилин биз айтып берели кичинекей бир ат деген театр бар бирок азыр салынды эми укмуш театр жакшы театр салынды кичинекей экен сахнасы кичинекей Бізге лайық емес да анан ошол жерде сұрау берді біз қарап тұрып айттық бұл бул біз биз шартыбыз туура келбейт десек таң калып өзүңөр куурчак театры анан ушундай қазан шаарынын чоң театр осы куурчак театрының чоң залында кантип өткөрө албайсыңар таң калыштуу деди формат туура келбейт дедик біз анан кейін ойлонуп отуруп анан зал табыш кыйын болду себеп дегенде бүт коюлуп калган да чечилип анан шаардын четинде бир түс театр бар экен жаштар балдар театры анан ошону барып көрдүк бизге ылайыктуу чоң сахна экен анан ошо менен ошол жерде алдык өзүбүз курдук түнү менен анан кийин ошол мезгилде баары тең кулак түрүп калыптыр бул эмне болгон театр чоң сахнага коюп атат деп анан азыржо тибилиси тиси шаынан тбилиси театрынан билеттерин самолетко алган билеттерин өткөрүп анан ушул театрды көрөбүз бул эмне спектакль бул эмне болгон спектакль эми айтматов деген айтматов да эми ананоба барып анан көрүштү көрүшүп анан ошондо айтты жюридин предстедатели ә, виктор львович райман эми көрүнүктүү бул режиссер педагог көп ә... жактуу көп тараптуу адам анан ошол айтпадыбы Кіргенде мен чоң экранды көріп, бұл әрине драмалық чоң спектакль жаратканбы деп ойлонуп отурдум дейт анан енді эки минут өткенде мен сүңгіп кирип кеттім, дейт мурда мен как сыншы қатары баяғы сары, сары сепке салып қара отурчу дейді. дейт мұнда мен көруші қатары мен кіріп кирип дейді дейт бүт баарын унутуп коюптурмун дейт анан біз үшін да чоң жаңылық болды ошол жылы өткөргөн фестиваль үчүн да бул чоң жаңылык болду ошол себептен айтып жатса керек анан ошол жактан башкы байгени жеңип алдыңар башкы байгени жеңип алдык андан тышкары кийинки жылы министрликке кат жибербей эле түз бизге жиберди келиңиздер дагы бир дагы ушундай ошол да кийинки эки жылдан кийин келип атпайбы анан шартка байланыштуу биз бара алган жоксузр бара алган mm -hmm. мен мұны айтып атканым ошол жерден мен кыргыз театрынын акыркы мезгилдердеги ең мыкты спектакль деп ушуну гана түшүнөм ушул спектакль аркылуу мен кыргыз театрын билем деген сөз болду ну, анан албетте бул өтө чоң сөз мындай сыймыктана сөз демек бұл спектаклдин атагы эл аралык чөйрөгө тараган экен деген ой пайда болды менде анткени силердин алып келген гран приңерді баш байгеңердин тарихын мен жақсы білемін. ан спектакльді болсо биздин кыргыздын ә, театр күйөрмандары театр журтчулугу өтө жакшы билишет спектакльдің қандай екенін анткени біздің ушул театр шмелер союзу кыргызстан театр ишмерлер союзу өткөргөн биринчи улуттук эргүү театр сыйлығында ушул спектакліңер екі номинацияны дароо алған биринчиси эң мыкты спектакль катары экинчиси эң мыкты режиссер қатары, қатары. емне себепте мен айтып атамын ошо жерде дагы бул курчак театры катары каралган чын чынына келгенде ал жерде негизинен биздин республиканын чоң чоң драмалык театрларынын спектаклдери катышкан мына ушундан улам мына бул спектаклдин салмагы канчалык экенин мындай айтсак болот да анан бул бир жагынан экинчи жагы мындай да жалин мына жыл сайын акыркы бир жети сегиз жылдын ичинде тунгуч театры жамал сейдакматова эжебиз баштаган Қытайға барып эл аралык фестивальда дайыма жеңиш менен кайтып келет бирок жеңиш менен кайтып келген спектакльдерди ошол куурчак менен синтез кылып қойған сен сенин койгон спектаклдериң тура туурабы ә, кетпечи <coughs> мен билгенден ошолордун мындай эң көрүнүкүсү керек анан ушундай ә, ийгиликке жетишип туруп куурчак өнөрүндө Ошол куурчак өнөрүн биздин драмалык искусство менен тең тайлаш абалга алып келип туруп анан драмалык театрга өтүп кеткениң чынында жана суроону жаратып атат же Әме... ушул театрда дагы ушул куурчак театрында жараткандай эле ийгиликти жаратам деген тилегиң барбы ба? эми Әме ар бир адамда тилек болот бұл жакшы тилек болот ошондой тилек менде бар ә, мен айтып өтөйүн сиз айтып өттүңүз могу ә, театр жөнүндө аны біз биринчи жолу Қытайға барышта ә, марат козукеев азыр режиссер экөөлөп туруп чогуу койгон элек анан бул жерде д бир кызык саамалык болгон да ошол мезгилде тияка группасын чакырган Ээ, Катайга. Анан без эмнегедир ошол тунгуч театр менен, Жамал менен, ошол спектаклде пластикада ойнойт, көп рольдү, чоң рольдү ойнойт а Анан ошо менен бардык. Анан тий жерде формат туура келбей Би, ыр ушундай ошонда ушундай экен. Анан биз спектаклде ошондо койдук. эми ең қызығы мен қытайша билбейм жамал эжебиз өзі бугунун башын киіп алып туруп бугунен ролун аткарып жатат анан светті жандап айтып беремін да тиги жерден емі мен айтат элем ушул театр искусствосунун тили жөн эле тил сөйлессек болады екен бір тілді білбей билбей жөн эле жандап көрсөтүп эле ошол бир спектаклды толугу менен ошол жерден көргөздүк кадимкидей сурда Сурда котормо котормо анан айтайын дегенім өте жақты. анан үшін көрүүчүлөргө дагы фестивальді уюштуруучуларга дагы анан аларда да ою туулду да біз ушул театр жағын киргизсек болады екен эм ушу спектакльден кейін спектаклден кийин болот пайда болду да анан жылыға бара башташты ошондон кийин ошондон кийин бул маселе кийин мен барбай калдым анан кайсы ә, театрлар барды билбейм бирок тунгуч театры жылыга барып келип турду анан быйыл да барат болуш керек анан ә, ә, сөзүңүзгө мен жооп катары айтайын мен драмалык театрда бул азыркы кое турган могу чүй облустук театрда чыңгыз айтматовдун ала дөбөеңиз бон ала дебетин баштадым буюрса бул менин төртүнчү спектаклим төртүнчү спектакль дегениң кандай бул айтматов боюнча төртүнчү спектаклиңби же драмалык театрда коюп аткан туураб драмалык негизи мен айтып өтөйүн студияны бүткөн мезгилим кыргыз драма театрынын алдында алдындагы анан мен радио телеге кирейин деп аракет кылдым эле анан жогорку билим жок студияны бүтүптүрсүң деп анан ошол кезде сиз жакшы билсеңиз керек театр кому бар болчу ооба театрлар туроо баштагано ооба анан ошого кирдим а а гүлшара дуулатова эжебиз алып барды да мени жакшы окучумн ушул неметиш керек бир жерге кандай кылып бир кеп кеңеш бересиздер деп анан айтты ат башы элдик театры бар режиссер жетпей атат ошол жака жиберсек баралабы уулуңуз деди анан мен айттым барам деп ал жерде ошол менден мурун кадимки эле бейшенбек байке мамбетакунов иштеп кеткен молдосейит мамбеткуов азыр анан кийин мен макул дедим болуптур барайын деп анан бардым кыштын күнү эми билесиз да аяктагы суукту анан мени ал жердегилер ишенич тұрды да мени алып барып деген айыл бар Ошо жерге дкга алып барып салышты ушул жерге иштеп тур деп элдик театрга киргизишкен жок анан мейли деп анан аака бардым барсам бир баягы жыйнаган адам бар экен эки жагын тейлеген андан тышкары директору бар экен андан башка штатында эч ким жок экен анан айлам курду мен эмне кылам мен бул жерде эки киши менен деп ойлонуп эшикте турсам бир солдат кийинген армиядан келген бала бар экен өтүп баратыптыр анан кайрылып калды эмне болуп атат бул жерде деп эчтеке болгон жок келбейсиңерби бил жерге кызыкпайсыңарбы театр ырдайсыңарбы тигиндей мындай деп калдым анан ал бала келе баштады келе баштагандан кийин эле райондон келди маданият бөлүмүнөн республикалык конкурстар өтчү элдик театрлардан кароолор кароолор анан айтып калды ошого бир чыгарма даярдангын деп анан мен айттым ушул жерде мен кантип даярдайм элдик театрга алып барбайсыңарбы десем жок райондук маданият үйү даярдап алып барсын райондон анан биз областка алып барабыз областтан өтсө республикага алып барабыз деп анан ошо менен бала келе баштады менин эсимде бир актылуу анда пьесалардын баары актылуу кетиш эмеспи ооба бир акты эки акооба кубат шаршеновдун өт деген өрт деген бир актылуу пьесасы бар экен көңүлүмө толуп калды анан ошону даярдадым ошол эле сырттан келген ошол бала менен ошо менен төрт киши болуп анан районго бардык өзүңдү ойнодуңбу анан өзім өзүм ойногон жокмун режиссер катары режиссер қатарлы өзім өзүмдүн қылдым да да жеңіп алдық алдык райондон жеңіп алдық андан кийин республикага алып бардым мен ишенич жок да кантип жаңы барсаң анан айылдың балдары болса анан а жерге алып барғанда а жерден дағы дагы орынды берді берди анан үчүнчү орынды берип анан талас тартыш болып тұрып анан эмнегедир экинчи орунду алгандар барбай калды да бизди кошту ошо hmm. менен биринчи орун менен биз ошондо жумгал элдик театры болчу анан ошондо ат башы ошол дк дк о маданиятй oh, маданият кеттик <гаспоғанда> <гаспоғанда> республикага республикага келдик анан ошондо өзүмдүн агайым шакин эсенкулов маданият министрлигинде иштеп турду эле анан барып айттым кандай болот мен кичинекей неме эми <laughs> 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 ал деген күч атасын тааныбайт эми койгонуңа жараша болот деп каткырыпк анан ошон менен эми республика боюнча канча театр бар эле ал убакта көп эле да ооба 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 ошону менен кудайдын буйругу деп даг койсом болот республиканыда үчүнчү орунду алып калдык hmm. анан hmm. -ан, мен үчүн көзүмдү чоң ачты да анан толук толук мен тияктан актерлук жагын бүттүм эле да ооба анан толук ошол мен режиссер болсом болот экен өзүмдүн мойым кичинекей болсо анан мен герой боло албайм да болот экен да кичине шык бар турбайбы деп анан ошол ишенич пайда болду ошол тарапка ооп кеттим ошондон кийин эле эртеси саатп барып туруп мен тиги элдик театрга режиссер блупдайы демек ошол жолдомону ошол жанагы маданият үйүнөн алган турбайсыңбы ооба ооба анан азыркы айтып отпайсызбы тигияка которулуп кеттіңіз деп анан мен үшін бар бер, куурчакта театры мен жүрөгүмдө эртеби бір бар біз кайрылып барам деген ойым бар себеп дегенде бұл өте спецификалы татал театр өте татал театр себеп дегенде біз мен айтып кетейін, анан қайра кайрылам Бұл маселе мындай да мына азыркы совет доору жойулгандан бери жоголгондон бери биз жүрүп отуруп ошол курчак театры кайда барарыбызды билбей калганбыз себеби мен айтып берейин себеп дегенде кадр маселеси себеп дегенде атайын баягы мурда ташкент даярдачу элеоба москва даярдачу элео ленинград даярдачу эле азыр санкт петербург анан ал жерге чыгыш кыйын болуп калды да анан артисттер маселеси кыйын болуп калды ошон үчүн драмалык артисттер куурчак hmm. театрына келе баштады hmm. ошол эе казакстан жакынкы ошол биздин мурдагы шериктеш мамлекеттердин театрына hmm. hmm. анан алар баягы ә, классикалық. биз ширма деп коебуз ширманын артында бай. Hmm. Өзіңіз өзүңүз жакшы билсеңиз керек ооба тростук куурчактар ә, тросту куурчактар негизи ошол ошо менен ойнош керек да анан бир жылдары бир эксперимент кылабыз деп ошол шырмадан чыгып кеткенбиз аны ачык айтыш керек анан кийин кайра ошол шырманын артына алып барыш кыйын болуп калды потому что кечирип коеңуз да туура эмес чыгып кетти да анан артисттер кийин ошол форматта иштеп калдык паркетный паркетный деп кое паркетный алдыга чыгып эле ошол эми ал жер менен толук кандуу иштей албайсың да алып бара албайсың кыймыл аракет чектелүү ал жерде паркет анан ошо менен ошондой болуп кетти аны биз илгери ле баштаганбыз бир сексенинчи жылы баштаганбыз оооба билем билем кийин азыр келип атат алоба анан кийин биз сурап калдык кийинки жылдарда эмне үчүн ушундай жайылып кетти десек айтты бизде кадрлар жетишпейт анан паркеттик куурчакты азыр оңойк оңоюраак болуп атате акырындап буга көндүрүп алып анан акырындап шырмага өтөбүз деп ошо менен өтүп кетти эми менин коркконум ошол биздин баалуулугубуз эң тапкан өмүр бою бизге калтырып кеткен бизден мурунку канча бир замандан бери ошону мен жоготуп калуудан өтө корком оа ооба өзүңдүн профессияң ошого берилип ошого бүт жүрөгүңдү арнагандан кийин ошо менен оорубай койбойт экенсиңа себеп дегене муну кийин кийинки бизден кийинки поколение кайрып келиш өтө кыйын болуп калат кеч да болуп калат кыйын да болуп калат мен азыр жүрөк ооруган нерсем ошол ошон үчүн мен, ә... мен баарыбир кайрылып барам деген ойдомун себеп дегенде кийинки жаштарга калтырып кетиш керек бул курчак театры үчүн өтө чоң баа аны өзү убагында келечек көрсөтөт туура туура жали мындай да албетте бул вертеп театр деген театрдын тарыхы аябагандай узун бул бир нечелеген жүздөгөн жылдарды кучагына алып турат эгерде баягы орто кылымга кайрылып келе турган болсок вертеп театрынын негизги бир өзгөчөлүгү мүшөктү кийип туруп биз мешок деп айтабыз капты кийип mm -hmm. анан каптын башына зымды тегерете каптын оозуна зымды айлантып туруп анан ошо зымдан жана тросту куурчакты чыгарып алып ойношкон ичинде актер көрүнбөйт актердун денесин көрүп турасың бирок ошонун төбөсүндө муну айтып атканым ошол да туура бул биздин классикалык өнөрүбүз ооба ошол канча бир кылымдан бери калыптар бүгүнкү күнгө чейин жеткен анан сен айтып аткандай туура сен абдан ушул проблеманын мындай өзөгүн туура түшүндүрүп бизге берип атасың анткени кадрдын жетишсиздиги биринчиден ушул абалга алып келген экинчиден дагы бир учур бар го деп ойлоп атам да драмалык театрдан келген актер дайыма элдин алдында өзүн көрсөткүсү келет паркетте актердун өңүн көрүп турасың да ал куурчакты ойнотуп атса дагы анын ким экенин тааныйсың шырмандын аркасында актерду тааныбайсың анын үнүн ғана білесің болгону ошол аягында жүгүнгөнү бир чыгат ошондо гана чала була эстеп калбасаң бир сөз менен айтканда драмалык актердун амбициясы балким бүгүн ушу куурчак өнөрүнүн бузулушуна алып келиши мүмкүн бул дагы өтө мындай чоң проблемалардын бири да туура анан ошон үчүн мен муну айтып атканым эмне себептен өзүң аракет кылып ушу куурчакты сүйгөн куурчакка жан дилин бере турган актерлордун тобун даярдабайсың эмне үчүн окутпайсың аларды ошого аракет кылып көрдүңбү эми бул маселе болгон бул маселе болгон мурун деле мурда деле жанагы театралдык студияда эки жылдык студияда окутушкан себеп дегенде баягы окутуучу жагынан баягы иш билги адамдар бизде өтө аз ошонун чогулушу бизге кыйындыка жараткан себеп дегенде жакшылап билим берип дасыккан окутуучулар болбосо алар каяктан билимди алат мен ошого суроомну туудутат элем азыр да ошол бизде проблема азыркы күндө дагы мен ушундан пайдаланып айтып кетет элем эмне үчүн бизде ошол ташкентте питерде бүтіп келген атайын ушул жагын бүтүп келген адистер бар адистер бар а эмне үчүн ошолорду чакырып ошолор ә, менен иш кылбайт мен ошого таарынам да окуу жайлар ә, себеп дегенде мен ачык эле айтам профили таптакыр башка жактагы адамдар азыр сабак берип атат алар кантип берет эгер билбесе түшүнбөсө андан чыккан кадрыбыз эртең кандай болот менин биринчи маселем ушул болчу ушундан коркуп коркуп эмес эми шартташып ушул узакка узарып кеткен да андан кийин ойлорубуз бар болчу андан кийин эле ушундай болуп кетти эмнегедир ушундай болуп кетти анан дагы бизде коркунуч аларды бүтүп келген балдар эми толук кандуу ыла албайт да баарыбир өз кукловождение деп коебуз бул куурчак ойнотуу курча ойноту чеберчилиги буга өтө маани бериш керек да ошо дасыккан адис керек буга себеп дегенде ошол артисттин куурчак артистинин эң бирден бир эң керектүү мындайча куралы ошол аны ала албаса ал анан кантип кийин куурчак адис артисти болот деген ушул ой туулат да ушундай бизде көйгөйлөр көп Mm -hmm. айта берсе көп мен mm -hmm. көп эле айтпайт элем эми иш жүзүндө көрөбүз го mm -hmm. бул да өзүнчө туптуура айтып кеттиңиз бул чоң көйгөй бул проблема <coughs> бул өтө чоң проблема анткени эгерде биз ушул салттуу куурчак өнөрүнөн ажырап кала турган болсок анда өзүң айткандай эртеңки куурчак театрынын келечеги өтө татаал болуп калат татаал болот ооба татаал болуп калышы мүмкүн биздин албетте биздин азыркы көрүүчүлөрдү ушу өзгөчө жаш көрүүчүлөрдү кызыктырган куурчак өнөрүндө бир жаңы мындайча айтканда айталык жанрлар же болбосо жаңы бир куурчактын формалары көбөйдү аны билебиз жанагындай киши боюнан да жогору турган куурчактар бар рестовые деп коебуз ошо куурчактар андан тышкары өзүң айтып аткандай паркет бар анан албетте бул бул дагы өзүнчө жашай турган багыт болуп эсептелет бул формаларда бирок ошол эле учурда классикалык форма театрда үстөмдүк кылыш керек эгер ошол театрда курчак театрында классикалык форма үстөмдүгүн жоготсо анда курчак театрынын миссиясы дагы алда канча төмөндөп кетиши мүмкүн да бул менин дагы ушу өзүң сыяктуу эле менин жеке өзүмдүн ишенимим ушундай ушуга карата анан эң туура айтасың өтө өзүнүн мындай формасы боюнча өзүнүн аткарылышы боюнча бир дагы куурчак театрыдагы башка формаларга салыштырганда өтө ийкемдүү өтө жөнөкөй ошол эле учурда өтө таасирдүүсү бул тростук курчак кандай болбосун туура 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 эми мындай да эң жакшы бул жерде ойлор айтылып атат сиз дагы өтө жакшы билесиз курчак театрын себеп дегенде Сіздің ә, жазған драма ә, пьесаларыңыз бірінші жолу бизде коюлгана мен келген жылдары ооба өзүңүздүн да ошол ә, баскан бірінші ә, келгенде ошол пьеса жазғансыз ошо ә, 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 театр куурчак театрына арнап анысын мен дайым эстейм ошо мен сиз даг ушул көйгөйлөрдү ичиңизде алып жүрөсүз да мен жакшы түшүнөм адис катары сизди анан менің айтайын деген дағы ошол да ушул суроо жауаптың тегерегинде мен сөз қылып айтып өтөйүн поколение hmm. Мұрдағы баштапқы ошол поколение бизге берип кеткен эле ушул баалуулуктарды эми ошону азыркы менин поколением алды алтымыштан өттү об сиз жакшы билесиз союз убагында кырк кырк беш жашка чейин эле бар болчу атайын о oh, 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 oh. андан кийин бүттү ийкемдүүлүк жоголот андан кийин пенсияга чыгууга а акылуусуң туура келчи да а бизде анын баары баягы союз келген жоголгон мезгилде эч ким карабай калыптыр да анын баары өчүп калыптыр эми айла жок ушул алды жетимиште азыр ооба ошолор иштеп жатат ооба эми ийкемдүүлүктү билесиз да сахнага кандай талаптарды кылат обаоба эми айла жок иштеп жүрү жатат эми аларга да мен рахматымы айтышым керек өтө чоң эми булар эртеби кечпи театрды тышташат эс алууга кетишет андан кийин эмне болот алардын ордун ким басат ал ким баса ошол муундун ооба ордун келет бирок кесибин кесипкөйлүгүн ким кармап калат маселе ошондой болуп атат да ошондо болуп атат анан азыр быйыл маселе мындай болуп атат дагы мен айтып кетет элем эки жерге ачылыптыр бирөө искусство университетинде быйыл окуп жатышат куурчак боюнча куурчак боюнча ал жерде асель турдалиева о ал өзү атайын бү бүтүп келген ташкентте мен ойлойм эми буюрса жакшы эле болот бирок өзүнүн жанагындай адистерди жакшылап топтош керек да ал жерге ошондо жакшы кадрлар чыгат да ал эми бул экинчиси экинчиси академиялык биздин драм театрдын алдындагы училище оокуу а окуу жайы ошол жерге дагы ачылыптыр деп угуп атам эми ал жерге кандай адистер сабак берип атат мени ошол кооптондуруп жатат да азыр кандай толық бере алабы толук бере албайбы деген кооптонуу болуп атат hmm. hmm. менин оюм ошол эки жерге ошол убакытты кетирбей эле бир жерге кошуп туруп эле hmm. жакшылап күчтөп азистерди топтоп туруп анан жакшылап бир hmm. кадрларды даярдап чыкса жакшы болот эле туура деген эгер жайл ошол экөөнүн бирөө балким ошол маданият искусство университети болобу же болбосо ошол эле ушу биздин улуттук академиялык театрдын алдындагы театр окуу жайы болобу сени мугалим катары чакырышса ошо барып иштеп ошо өзүңдүн тажрыйбаңды өзүңдүн ушу билимиңди өзүңдүн көз карашыңды ошолорго бергенге мүмкүнчүлүгүң барбы мүмкүнчүлүк толук бар десем болот себеп дегенде ал эртеңки мен ошол кайрылып барам деп ба? куручак театрына оға ал ошол биздин кадр болуп эсептелет ооба ошон үчүн чакырса барат элем аселден мындай сунуш түшкөн сага сага мурда ачылаардын алдында мен аселге жакшы айттым эле туптуура иш кылып атасың сен чоң иш кылып атасың десем агай деди жадил агай мен өзүм кесибим анан мен жасабасам муну ким жасайт ошону мен өзүм дейт ушул ишти мен өзүм азыр алдым дейт анан кийин алып барат элем аягына чейин чыгарбасам болбойт себеп дегенде биз чыгарбасак ким чыгарат туура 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 бул жакшы ой ә, анан ошо менен ал кыз аселге мен жакшы ойдо болуп калгам анан мен айттым эгерде жакшылап кадрларды топтой алсаң мен барайын эгер жок мындай Болып қалса, анда мен бара албай андай мындай деп айтқамын ошону менен мен театрдан да кетип калдым байланыш да үзүлүп калды кандай болуп атат билбейм ал эми тиги ә, театралдык окуу жай чакырган ә, жок сунуш да түшкөн жок негизи ушундай ә, адамдардан кичине кеп кеңеш алып турса жакшы болмок да жок дегенде чакырбаса дагы ошол маселе эми жал мындай да албетте эми сен бул театрдын келечегине кайдыгер карабагандан кийин балким эртедир кечтир сени чакырса демек барып ошо өзүңдүн тажрыйбаңды бергенге мүмкүнчүлүк табат экенсиң анан жа менде бир экинчи суроо туруп атат ошол эле театрына тийиштүү анткени албетте тростук куурчактар азырынча бар бирок тростук куурчакты жасай турган адистер болуш керек эгерде спаркетке кызыксак жанагындай киши бой кууурчактарга кызыга турган болсок эртең ошол тростук құршақтар жасаған, папа мешейни жасаган адистер кокустан бизден өтүп кетсе анан биз аларды казакстан болобу россия болобу өтө кымбат баада жасатып калышыбыз мүмкін. бул дагы ошо театрдын келечегине кедергисин тийгизиши мүмкүн туура айтасыз бул жөнүндө да мен айтып кетейин Ә, мен куурчак театрына кайра главный башкы режиссерлуктан неме кылышпадыбы тиги көрк жетекчии өткөрбөдүбү ошондо менин биринчи программамда биринчи ушул модернизациялоо турган туптуура айтасыз эгерде башка театрларды алып көрөлү ошол эле европаны алып көрөлү реформадан реформа болуш керек андан тышкары өсүп керек мен айтайын дегеним ойды азыр Үм. азыр ең қызығы кызыгы ә, томский театрында бір агайыбыз бар өзгөчө куурчакты көп жылдан бери ойлоп шығарды электрондук электрондук куурчак электрондук куурчак бул кызык экен аябай электрондук электрондук дегеним ә, мурда ичинин баары гапит ә, деп коебуз ошол эң бүт баарын ошол кармап турат жилка ар кандай нерселер менен ошо рычагтар менен зымдар менен пайда зымдар мененооба жасала турган болсо а тиги жерде кнопка беш кол ойнойт эми ал жерде принцип ошол таптакыр бөлөкчө да бирок куурчактын принциптериос тросту куурчактын кадимки эле тросту колуна эле бир эле колго алып алып эле жөн эле алдыга это бул паркеттик куурчак паркеттик куурчак ошонун форматына кирип калат жалаң ошондой кылып жасаган бул да өтө чоң жаңылык болду анан кийинки азыркы мына балдарды алып келсек аны көрөбү же мурдагы ошол бизде баягы калып калган куурчакты көрөбү маселе ошондо болуп атпайбы балага дагы жаңылык керек да жаңылык керек туура туура жаңылык керек ошон үчүн жаңы куурчакты көргүсү келет себеп дегенде мен айткам эгерде куурчактын көзү иштебесе оозу иштебесе кыймыл аракет жок болсо ал баягы болуп болбой эле баягы илгерки алтымыш жылдагы жасалган ошо менен келгенбиз да буга чейин ошондой болуп калабыз катып калган кучак азыр мына мен мен таң калам да азыр үч үч айлык балдар сотқа көз салып атат ооба ооба колу менен кармап атат ооба туура туура аң сезім өте барган сайын өнүгүп тт жыл өткөн сайын oh, өтө жогорку деңгээлде өсүп атат десем мен жаңылышпайм oh, oh, анан ойлап көріңіз анан ошо деңгээлге жеткиришибиз керек да туура туура oh, тууратуура жана сен туура айтасың модернизациялоо деген ошол куурчакты туура даооба ооба туура айтасың бул да кечирип коесуз бул даы өтө чоң көйгөй бул жагынан үйрөтүү кыйын бул жагынан биз окутушубуз керек туптуура бизде эми андай жок бизде бирок бул да көйгөй ушуга керектүү биздин адамдар көз салып окууга жибертиш керек ошондо тарбиялаш керек да тарбиялаш керек эми билим алып келиш керек да ошондо гана биз бул жагын биз сактап кала алабыз жалил эми бул куурчак искусствосунун тегерегинде маселе көп проблемалар өтө көп өтө көп сен айткандай азыр мындай жаңыртуу учуру дагы мындай келип калды бирок ага адистер керек анан биринчиден экинчиден адистен мурун да ошого берилген ошону сүйгөн ошого сен сыяктуу өзүнүн өмүрүн адамдар керек ошолор гана өзгөртө алышы мүмкүн ошон үчүн эми кудай буйруп эгерде сен кайрадан ушул искусствого кайрылып келе турган болсоң балким ошондой натыйжаларды биз көрөрбүз аны мен эмне себептен мынтип бүтүрөйүн деп атам биздин эфирдик убактыбыз бүтүп калды бул проблеманы балким дагы бир жолу мындан да кененирээк талкуулап ошо биздин угармандарга көрөрмандарга дагы бир кызыктуу мындай жагдайлар аркылуу түшүндүрүп берүүгө аракет кылалы жайлы бүгүнкү ушу келип бизге бир өтө кызыктуу маек кылып бергениңе чоң рахмат жок дегенде сенин кантип ушул искусство чөйрөсүнө аралашып калганың дагы биздин эфир аркылуу бергенге азыр уктурганга мүмкүнчүлүгүбүз болбой калды убакыттын тартыштыгына байланыштуу ә, менин кааларым биринчиден ошол драмалык театрдагы азыркы тандап алган жолуңда дагы байсалдуу болсун экинчиден ошо сенин жана оюңдагы тилегиңдеги куурчак театрын өзгөртүү боюнча максаттарың дагы өзүнүн өтөөсүнө чыксын рахмат кааларым ошол урматтуу биздин манас ә, радиосының угармандары және көрермандары көрермандар деп да айтып атканым медиа ә, манас ә, берүүсүн көрсөтүүсүн сіздер youtubeтан анан Фейсбуктан ә, көрө аласыздар ушу бүгінгі театр дүниесінде беруізді. ушуну ә, менен саламатта да тұрыңыздар көрүшкөнгө чейін.